Çırıldatıp kadimki kırgız borsoğun katıra bışırıp çatkan mayekteşimden atı jönü He Venera, je Koreyçe ısımı He Okumni. Anın atası Japon bolso, apası Korey ulutundan. He Venera Kırgızstanda törölüp çoŋoygon. Anın atenesi mından 40 yıl murun Токтолго iş сапары менен келип, ошол жакта отуруп ташып калган. 3 бир тууганын улуусу. Учурда Талас шаарында өмүрлүк жолдошу Жылдызбек Тайсариев менен 2 кыз 2 уулду тарбиялоодо. Кыргыз ашканасын мыкты түшүнгөн каарманыбыз бул үйдө Корей тамактарында жасаларын белгиледи. Күрүчтү сууга булайбыз, анан ошолорун өзүнүн аремеси, приправалары болот. Салаттарды, анан кошумчалары. Анан ар өзүнүн повкусу эмесин салып, жана буланган күрүчкө анан жешет. Rolü, suşu degen tamaktar bizim uluttuk tamaktar. Şu yoldaşım ekoyuz, şu yüzyı canı kurduk. Şu yüzyı tütün bulatıp, buyursa, emi çoğun tamda baştaydı otalız. Day buyursa. Emi yüge girgile, anos deyip degende çay içip yüge girgile. Karmanız çay üstünde, algas yoldaşı menen aşkandan tanışkanını ayıp berdi. Yoldaşı menen şu etmükten tanışkan bayız. Kaynatamdan stalı var bolçu. Bu şerde iştecim, şerden tanışıp kalıp, turmuşka çıktım. Oso tek balanın atemesibiz, eki kız, eki oğlum bar. Eki oğlum Koreyada. Kişi oğlam da oso, mınagı jılı, dekabr ayında üylönkönbüz. Ulu kızım turmuşta. Токтогулда чоңойгон маектешим кыргызын салтын кичинемден тартып эле үйрөнгөм дейт. Балалык кезде баягы кошуна колоңдорубуз келин алып келсе көрүп, ырым жазуумдардын баарын көрүп калганбыз. Ошону үйдө деле биз азыр ала жүрөм да. Балдарыма үйрөтөм. Жолдошуңуз көп кошоют экен. Ошо жолдошум көп кошоют, ал ошо азыр мына эмесине ишине байланыштуу жумушунда да. Каарманыбыз Таласка келин болуп келгенине быйыл 25 жылга чамалады. Бул жылдар аралыгында бир топ кызыктуу окуяларга туш болгонун айтып берди. Эң эле кызыктуу жана Гүлчетайды чыгарып, аны кайра шалдап отуруп калганбыз да, илегенге салып коюшту. Ай эмне кылып атышат булар десем, кайнатам, ай балам, кептин баарды буда эмес. Ошо жана шалдап, баарын аралаштырып, аны жеген да, ошо даму ошо жакта кептин баары деп айткан эле да. Анан кийин жанагы бизден токтолду эже деп айтат да, анан апче деген сөз эмне экенин деп таң калганда, апче деп кимди айтат, кимге кайрылат депчи. Атам мен апам ушу ким кайсы улутка чыксаң да бактылуу болушуң эле каалайбыз деп ошону чечиши эле да. Анан ошон үчүн эч кандай каршылык көрсөтүшкөн жок. Анан кайын журтум деле ушу каякта жүрсө да ушу менин биздин ушу баягы эмебизде ушу улуттук эме бар, баягы кореянка бар деп сыймыктанышат. Үч келиндин кичүүсү каарманыбыздын бир тууган агысына Назира Конушбаева алгач жеңесин көргөндө улуту Корея экенин билген эмесмин дейт. 2000-чи жылдары келин болуп келдим. Ушу 2 күн 3 күн өткөндө эле баягы кошуна жеңелер эмелер ай кореянка какта жүрөт, и кореянка кореец деле ушинтип атсаң окшоштуруп коюшту, окшойт деп эле. Баласынын күбөлүгүнбү, бирдекесин экөөсү барып келеличи, айыл өкмөткө эметиптеп паспортун алып алып, анан экөөсү барда сүйлөшүп, анан барып ошол жерден мынтип паспортун көрүп мынтип карасам эле Хе Венера деп турса ошондо аябай шок болдум да. Эме жеңе, сиз чын эле ушундай кореянка белеңиз десем, ооба деп анан ошондо аябай таң калдым да. Жеңем ошо кыргыздын үрп адаттарын, салт санасын аябай жакшы билет да, бизден караганда аябай жакшы кармайт. Тамак жасаганда да бысымылда кудай сактасын, кудай буйруса деп жеңем болсо тергейт да аябай, аттарынан айтпайт. А мен атынан эле кээде айтып алам да, анан мен урушуп кат, ай кой айтпа антип атынан айтпа да деп. Бал болсоң бачым татайын, башымды сага катайын, махабат ашып жүрөктөн ий, бактылуу болуп, бактылуу болуп жашайын. Эки улуттун салтын бирдей карманган Хе Венера кыргыз салтын эле эмес, Корей улутунда салт санаасын карманарын үйдөгү буюмтайындардан да байкоого болот. Айта кетсем, ушу биздин улуттук кийимибиз ушу кайсы эме 93-чү жылдары апама Кореядан подарок болуп келген көйнөк. Кыргызстанга Корей эли 1930-чу жылдардын этегинде келе башташкан. Негизинен сталиндик катаал репрессия учурунда улуттук республикаларда баш калкалап советтик корейлер аталып калышкан.
Ал эми Кыргызстандагы корейлер жергиликтүүлөрдөн куда сөөкөтүп, руханий жана маданий алакаларын бекемдеп, бирге түтүн булатып келишет. Учурда Кыргызстанда 17 миңден ашуун корей эли бар. Алардын көпчүлүгү Бишкекте турушса, Карабалта, Токмок жана Ош шаарында жашагандары да бар. Айыл жерлеринде корейлер жер иштетсе, шаар жергесинде илим-билим, соода тармактарында эмгектенишет. Максат Кутманбеков, Азаттык, Талас.